Кутман бир туугандарыбыз, сиздер менен кайрадан Ал жардам кайрымдуулук фонду. Буга чейин бир канча күн мурун Турсун апанын үйүнө келип, ушул видео тартып кеттик элек. Кайдыгер карабаган мусулман бир туугандарыбыздын жардамы менен биздин счетко 78 103 сом чогулуптур. Ошондой эле бул жерде азыр акчаны Турсун апага тапшыралы деп турабыз. Бул сумманын ичине №3 муниципалдык аймактык башкарманын жетекчиси Актилек Бөлөков жана Каракол шаарынын 85 жылкы жамааты жана ошондой эле Түп районунун 85 жылкы жамаатына терең ыраазычылык билдиребиз 85 жылкыларына. Турсун аба, мына ушул биздин кайдыгер карабаган мусулман бир туугандарыбыздын жардамы менен чогулган акча, ошону сизге тапшырып коелу. Сизге да Аллах Таалам шыфасын берсин, эч качан оорубаңыз, аман болуңуз, бар болуңуз. Рахмат, айтканыңарга келсин, Алла ыраазы болсун. Жыйнап берген акчаңарга чоң рахмат. Балдарга жыйнап жардам берип атканыңа чоң рахмат. Кудай ыраазы болсун, аман болсун, главное, ден соолук болсун. Ооба. Башка болот, Кудай буюрса. Ушул туугандар, баардыгыңыздарга Аллах Таала ыраазы болсун. Кимде ким кайдыга карабай, ушул колдон келишинче канча сом болсо да чогултуп бергенине баардыгыбызды Аллах Таала акыретте тоодой сооптор менен ыраазы кылган болсун. Каракол областка 85терге жибергенбиз. Ушундай классташыбыз ушундай бир аз сыркоолоп атыптыр деп, кичине көңүлүн көтөрөлү деп. Ооба, былтыр үч операция кылган магачы, эки протез салган эки бутка, анан жүрөккө защитка койгон. Мунусу чыдабай атат да, и анан тромбду алыш керек да буттанчы. Мына кайра жарылып атпайбы, муну жабылып, анан кайра жарылып кетип атат да. А биякта ала албайт экен. Бишкекте вот сосудистый Талаева, вот этот профессор, бүт баары караган да, булар жүрөккө сетка койгон да. Булар биякта жардам эч ким бере албайт дейт да, за границу бар дейт да. Болгону эле тиякта жардам берсе берет, говорит, а так биякта пайда жок дейт да, внутренний ала албайбыз дейт. Буну алганда полностью, говорит, курсакты кесебиз дейт, кишка мишканы алабыз дейт, анан только тартабыз дейт да. И то в этот момент жарылып кетсе калдың дейт да. За это биякта Бишкек полный отказ берди да. Кылган эле мына эки протез өңөктү кести, эки протез таза бедренный салды, шарик марик полный жүрөккө жасады. Бир аз болсо да акчалай жардам, Караколдон балдар, алыс жакындагы балдар. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Адисте. Чоң рахмат. Жакшы болуп кетет. Ооба, бул эме Алла ыраазы болсун. Түп районунун 85терине чукул эле чогултуп эле, шашып эле чогулта калып эле, Түп районунда да 85тер. Акыркысы эмес эми дагы, буюрса. Ооба. Все, рахмат, рахмат. Акыркысы эмес эми, кайдыгер карабай жакшы болгон. Алла ыраазы болсун. Тамак ашыңа болсо деле кичине эми дайым байланышып турабыз. Азыр кичине кол кое берсе, кичине чыгып иштейбиз да, Кудай буюрса. Ой, могу суукта. Жок, суукта чыкпайм, кичине күн ысыганда.